Ассалому алейкум, мекендештер! Бүгүн бизде дагы аябай жакшы, сонун жаңылык. Санкт Петербург шаарында бүгүн Марс экенин сделкасы болду. Электронный сделка аябай жакшы, тез жана бат болду. Марс эке азыр өзүнүн оюн биз менен бөлүшмөкчү. Биз менен иштешкен кандай экен, сделка кандай өттү, өзүңүз жөнүндө мындай эмоцияңызды бөлүшүп кетсеңиз. Мен мындан 2 ай мурун ушу Ютубтан көрүп, KG Недвижимость аркылуу байланышып, телефон чалып байланышып кайрылсам, мага айтышты: ушул керектүү документтерди топтосоңуз, аласыз деп. Анан мен күткөн эмесмин, бирок одобрениясы баягы 3 күндүн ичинде келди. Март айында кайрылган болчумун, бирок бүгүн туура келип атат, майдын 22си, ушул күнкүгө сделка болуп, эки комнат үйлүү болдум. Кудай буюрса, баары жакшы. Бул компанияда иштеген балдарга мен ыраазычылык билдирем. Чоң рахмат сиздерге. Рахмат. Урматтуу туугандар, мен өткөн айда KG Недвижимостько кайрылып, ипотекага үй алуу боюнча кайрылдым эле. Ошол эки бүгүнкү күнү туура келип, сделкам болду. Кудай буюрса, эки комнат, Ленинградский областтан, город Сертоловодон эки комнат үйлүү болдум. Сделканы Самара Нарматованын компаниясында иштеген Жаныбек алып барды. Буюрса, баары жакшы. Мен күткөн эмесмин мындай бат болот, бат чечим кабыл алат деп, бирок мен ойлогон ойдон жакшы болду окшойт. Өзүм кубанычтамын. Буюрса, ушул адамдар менен кабарлашып, ушул компанияга кабарлашып, үй алууңарга тилектешмин.